Шүкүрилла Салимов Ноокат район Гүлстан айыл аймагынын жашоочусу. Ал бир топ жылдан бери дыйканчылык менен алектенип келет. Көбүнесе талаагы картошка, капуста айдап ошол менен тиричилик кылат. Айтымында былтыркы жылы капуста жакшы түшүм берип кеткен чыгымын өзүн актагандыктан бул жылы да капустан көбүрөөк эккен. Бул жылда жакшы түшүм алсам деп максат кылганын өз кезегинде суугат суу менен камсыз кылуу маселесине айыл өкмөт тарабынан дагы жакшы көңүл бурулуп жатканын кошумчалайт. Ушу биз талаада дыйканчылык кылабыз, капуста экебиз, картошка. Жакшы азыр дыйканчылар бийил аба ырайым жакшы келди, жамгыр жакшы жаап атат. Бизде азмас капуста эккенбиз, мына бизде капуста болот. Өткөнкү капуста жакшы болгон, бийил үмүт кылып дагы капуста эктик. Бахарда арыктарды жабып, мына көрсөңөр болот, арыктарды жабып жакшы кылыш берди азыр. Айыл башчылар жакшы. Эми да болсо жазында энди суу жакшы болуп берсе болду бизге, дыйканчылар жакшы болот, үмүт кылабыз энди дыйканчылык кылып. Субботный кылабыз. Бир 3 жума, 4 жумада бир субботный болот бизде. Тазалаганыбыздан ороп чабып кылабыз да. Ушул эле Гүлстан айыл аймагындагы бир тургуну Мурат Эргашев 30 сотук үлүш жерин иштетип келет. Мурат Эргашев да көпчүлүк дыйкандар сыяктуу ал жерге жашылчаларды айдайт. Баба дыйкан бул жылдагы жазгы талаа иштерине айыл өкмөт жана суу пайдаланучулар ассоциациясы жакшы даярдык көргөнүн билдирет. Анткени арыктар чабылып, тазаланып, суунун коромжусуз дыйкандарга жетишине шарт түзүлгөн. Гүлстан айыл өкмөтүнүн немелери, муроплары жакшы, арыктар тазалашты. Nimalardi selovoylar yaxshi hozir suv mo'l yaxshi xudoga shu xudoyim ham beryapti ilohim bizga xudoyim rahmatini yog'dirib tog'larga yog'ib tursa bizga suv ko'p serob bo'ladi muroblarimiz ham yaxshi odamlar ham yaxshi o'z vaqtida aqchalarini to'lab nima qilishyapti ariqlarda suv yaxshi to'la toza mana mani yaqinda tozalab murobimiz nima qilib tozalab chiqdi ekskavator bilan bir ikkita odamni yordami bilan chiroyli Нарьялар ам яхшы ортарыкта нималар ам. Гүлстан айыл аймагында жалпы 2359 айдоо жеринин 876 суулу жер болсо, калганы кайракы жер болуп саналат. 1776 дыйкан чарба болсо, учурда айыл аймактын жетекчилиги майда айыл чарбаларды бириктирип, айыл чарба кооперативдерин түзүүнү пландаштырып жатышат. Буга жер кыртышынын бузулуп, жакшы түшүм бербей жатканы менен байланыштырышууда. Ал эми айыл аймакта 45 чакырымды түзгөн суугат суу арыктары толугу менен тазаланып, учурда дыйкандарга үзгүлтүксүз суу берилүүдө. Ошондой эле бул жылы айыл чарба техникалары дагы жаңыланган. Бизде техника мурда аз эле себеби эски техникалар болгондо азыр биз көп кредит негизинде техникалар жаңы техникаларды алдык. Азыр жетиштүүлүк кам боо маселеси кыйын болуп калды. Азыр кам боо маселеси деген азыр башыбыз котуруп атабыз азыр болуп калышы мүмкүн азыр эми кредитке алып кам боо маселесин. Калганы бар жерге эле нормальный аракет бар да. Гүлстан айыл аймагына карашты Аброр суу пайдаланучулар ассоциациясынын балансында 45 чакырым суугат суу каналы бар. Алар 1446 гектар жерге суу жеткирип беришет. Бул жылдагы сезондо суу берүү үзгүлтүккө учурабашы үчүн айыл өкмөт дагы жергиликтүү калк көмөктөшүүдө. Эксон деп койсок, бир арада чопуш керек болсо, же бир жумушту иштетиш керек болсо, жинде эксон деп турам, элам жинде жардам берет. Жакшы эле жардам берет, масалан. Айыл өкмөт ам колдон келгенинче жардамын берип турат азыркы мезгилдерде. Энди азыр эмне муну спальный ишкана ачасын деятты, энди төрттөсүн бита кылып жай таза суу, тазалык, окум суунун төрөгүн кылып сатып эме ишкана ачылып атат азыр мезгилде. Энди мындан бир ажалы бурун бюджеттен өкмөттө бюджеттен акча бериши өтө кыйын эле. Депутаттар менен нече чогулушта, нече урушуп, нече жанжалдашардык. Акча бөлбөй бериши өтө кыйын эле. Себеби аддийн ишкана бул деп көп ам этибар берип атасыз. Энди бир келишим асосунда иш кылабыз. Баланыбызда 45 гектар каналыбыз бар. Ушу сууга суман тамлап берабыз. Ички арыкларды дыйканлабыз чопот. Капаты салышат, дыйканлабыз чопот, хашар кылышат. Өлкө башчысынын административдик аймактык реформа жүргүзүү жөнүндө жарлыгына ылайык Гүлстан айыл аймагынын администрациясындагы кызматкерлердин саны кыскарган.
Бирок ошого карабастан азыркы күнө жумуш үзгүлтүккө учурабай бир калыпта кетүүдө. Алсак айыл аймак башчысынын мерчемделген иш пландары четинен аткарылып жатат. Жашыл мурас улуттук өнөктүгү алкагында айыл өкмөтүндө атайын жумушчу топ түзүлгөн. Жумушчу топтун курамына айыл өкмөтүнүн кызматкерлери, тазалык ишканасынын кызматкерлери кирип, белгиленген жумуштар өз убагында аткарылган. Айыл өкмөттүн эсебинен 100 000 сом акча каражаты каралып, жер жерлерге ар кандай мөмөлүү дарактар, ийне жалбырактуу дарактар тигилди. Гүлистан айыл аймагында көрүктөндүрүү, жашылдандыруу боюнча жарыяланган 3 айлыкта негизинде бир топ иштер аткарылууда. Айыл тургундары ашар жолу менен айылдын борбордук көчөлөрүндөгү арыктарды тазалоодон өткөрүшкөн. Ошондой эле жашыл мурас улуттук өнөктөштүгүн ишке ашырууда мөмө берүүчү бак дарактар отургузулган. Бешкургун айылында 745 хожалык бар. 5000 аholi саны немеси бар. Айылыбызда ар бир көчөлөрүбүздө баягы немелерде көчөнүн өзү ар көчөсүндө баягы махалла комитети өздөрүнүн немеси бар, ошолор менен тыгыз иштейбиз. Мына жашыл мерос боюнча эм баягы немелерди иштерди алып барып атабыз. Жашыл мерос боюнча эм азыр гилас, алма, баягы бир жыл эки жылда мээбе кире турган алма гиластарды орнотушуп немесин тосушуп элдер немелерин жакшы иштешип атат. Баягы бизде немелерде баягы мусор боюнча тазалык боюнча иштеп атабыз. Тазалык боюнча өкмөттө бир тазалык немесин ачканбыз. Кезек-кезек менен өчүр менен немелерди тазалык боюнча баягы немени кортуду өчүрдөн коюп койгонбуз. Келип баягы мусорлорду алышып немелерди иштешип атат. Айыл аймактын жетекчилиги 2024 жылга аймактагы мектеп, бала бакча таң кыстыгын жоюу максатын койгон. Учурда бул боюнча алгачкы кадамдар башталган.